Kutman gün kımbatlı okuçular. Bugünkü klaslık saatimizde biz sizler menen birgelikte Ulutlar birimdigi uluu baylık degen temanın üstünde gep kılabız. Bugünkü klaslık saatte men Ош шаарындагы номер 52-чи Кыргыз Түрк Достугу мектеп лицейинин мугалими Илгиз Шамырзаев алып барамын. Балдар, биздин бүгүнкү класстык саатыбыз төмөнкү максаттарды көздөйт. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер башка улуттардын өкүлдөрүн сыйлоого, урматтоого тарбияланасыңар. Кыргыз элинин улуттар аралык ынтымагын чыңдоого, салым кошууга аракеттенесиңер. Улуттар аралык достук, кызматташтык жана ынтымак тууралуу маалымат аласыңар. Балдар, келгиле, алгач сабагыбыздын башында улут деген сөздүн маанисине токтоло кетели. Кымбаттуу окуучулар, улут дегенибиз адамдын тилинин, маданиятынын, психологиясынын, анын адеп ахлагынын, жашоо ыңгайынын өзгөчөлүктөрүнө карай белгилүү бир этноско таандык болгон адамдардын жалпылыгы. Бүгүнкү күндө биздин мамлекетте 120га жакын улуттардын өкүлдөрү жашашат. Алардын басымдуу бөлүгү өзбектер, тажиктер, казактар, орустар жана башка. Балдар, бүгүнкү күндө жер шаарында миллиарддаган адамдар жашайт. А бирок дал ошол миллиарддаган адамдар өз-өзүнчө мамлекеттерге, өз-өзүнчө улуттарга бөлүнөт эмеспи? Эми ойлоп көргүлө. Ошол мамлекеттер, ошол улуттар сөзсүз түрдө бири-бири менен кызматташтыкта болот. Сөзсүз түрдө бири-бири менен пикир алышып, бири-бири менен маектешүүгө жол ачат. Ал эми жашоодо эч кимге кошулбай, өзүнчө жашоо дегеле мүмкүн эмес. Мына ошондуктан дагы биздин ата-бабаларыбыз байыртадан баштап муну туура болжолдоп, коңшуларга, улуттарга жакшы мамиле жасоого аракеттенип келишкен. Муну биз алардын айтып калтырган бир канча маңыздуу кептеринен да байкасак болот. Жалгыз аттын чаңы чыкпайт. Жалгыз эрдин даңкы чыкпайт. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Айылы аралаштын кою королош. Акылдашкан сагызган айгыр алат. Жел желге кошулса жут, эл элге кошулса кут. Манас эпосунда улуттар аралык биримдикти сактоого байланышкан бир канча саптар бар. Дал ушул эпосто 10-15 чукул улуттардын аталышын кезиктирүүгө болот. Мындан сырткары эпосто кездешкен улуттарга эч кандай жаман сөз, жаман мамиле көрсөтүлбөй, баарына жакшы мамиле көрсөтүлгөндүгүн да байкоого болот. Мындан сырткары Манас өздөрү келип катылган калмактын балдарын сабаганда Жакып мындай деген сөзүн айтат. Азып келдим, мал күттүм. Алтайым жакшы жер эле. Эли сонун ичи кең. Менин калмагым сонун эл эле деп жан тартып уулу Манасты күнөөлөйт. Ал эми кыргыздардын колу Бээжинге аттанып жатканда акылман энебиз Каныкейдин уругу Кытай улуу журт. Көптүгүн көрсөң кара курт. Кылым Кытай эл деген кыяматка жеткенче кылайып душман жеңбеген деген сөзүнөн Кытай элинин күчүнө, касиетине, мүмкүнчүлүгүнө тан берүүсү байкалат. Ошондон улам эпосту жараткан ата-бабаларыбыз байланышы болгон бардык элдерге өзүнүн туура баасын берип, өздөрүн алардан артык да, кем да көрбөгөндүгүн туябыз. Мына ушул жерден биз белгилүү авар акыны Расул Гамзатовдун төмөнкү сөзүн айта кетүүбүз абзел. Дагестанда мындай сөз бар. Эгерде кайсыл бир адам башка улуттун өкүлүн сөксө, ал келесо. Ал эми башка мамлекеттин адамын сөксө, анда ал өз мамлекетинин келесосу. Өз элин бекем сүйүп, ал эми айлана чөйрөсүндөгү адамдарга жакшы мамиле жасаган улуу сапаттарды биз Манас эпосунан бир канча саптарынан кезиктирсек болот. Буга Алмамбеттин окуясын мисал келтирсек болот. Өз элинен качып келип, казактарга кошулуп, 4 жыл жан аябай кызмат кылган Алмамбет тегерегиндеги бузуктардын сөзүнө алданган көкчөдөн Кытайдан келген кысталак, кыйыры казак журтума. Эмне үчүн кысталак кет десеңер болбойбу? Жергенчиге калмактын жат десеңер болбойбу? Деген сөз угуп, ичи муздап, аны таштап кетет. Адилетсиздикке жаны ачыган акылман зайып агереч узата чыгып, кечирим сурап Манас жөнүндө мындай дейт. Төрүнө өтсөң жектебес, кейишке салсаң кеттебес, бүлүндүрсөң кейибес, мүнөзү жумшак мол болгон, төгүп жатсаң тосулбас, дарыя чалкар көл болгон деген маалымат берип, ага барып кошул деген акыркы кеңешин берет.
Айткандай эле жандай көргөн ак куласын тартуулап, Алмамбеттин келишине арнап той берип, энесинин эмчегин эмизип бир тууган кылып алат. Бабаларыбыздын бизге мурас кылып калтырган учу бирге жазылат, түбү бирге кошулат деген нуска кептери да дал ушул окуяларды бекемдеп турган сый. Андай болсо, сабагыбызды мындан ары улантып жатып, мен силерге бир жарым дос деген аңгемени айтып бергим келип турат. Бир падыша шаардагы базарлардын бирин айланып жүргөн болчу. Капсынан анын кулагы соодагер Атабаланын маегин угуп калат. Соодагер өз уулунан сурап жаткан. Сенин канча досуң бар? 40 досум бар ата. А мен болсо ушул учурга чейин бар болгону бир жарым дос гана арттырдым. Бул сөздөрдү уккан падыша сарайына келген соң көпкө ойлонот да сарайдагы кеңешчилерине кайрылып сурайт. Силердин араңарда кимдир бирөөңөр мага бир жарым дос деген кандай экендигин түшүндүрүп бере аласыңарбы? Алардын баары бири-бирине тиктеген абалда улу урматтуу падышам. Биз бир дос дегенди түшүндүк. А бирок жарым дос дегенди түшүнө албай жатабыз деп жооп кайтарышат. Ал соодагер жөн гана өз уулу менен тамашалашкан го сыягы деп кошумчалады дагы бирөө. Жок, бул жөн гана сөзгө окшобойт. Силер мага ошол соодагердин өзүн алып келгиле. Мен анын өзүнөн сурап көрөйүн деп буйурду падыша кеңешчилерине. Хан сарайга аз гана убакыттын ичинде соодагерди баштап келишти. Алдында отурган соодагерге падыша суроо узатты. Мага бир жарым дос деген сөзүңдүн маанисин түшүндүрүп берчи. Макул. А бирок бул сөзүмдү мен жөн гана куру сөз менен түшүндүрүп бере албаймын. Бирок мен аны сизге көрсөтүп беришим мүмкүн деди. Кандай кылып? Жарчыга буйруңуз. Элди кыдырып, мени өлүм жазасына тартылды деп жар салсын. Эмне? Эмне дейсиң? Дал ушундай, улу урматтуум. Мына ошондо гана сиз бир жарым дос деген сөзүмдүн маанисин билүү менен гана чектелбестен жада калса аны көрүп да каласыз. Падышанын жарчысы эл аралап соодагерлердин оор күнөө жасагандыгын айтып аны өлүм жазасы күтүп тургандыгын жар салды. Бир заматта адамдардын баары жазалоочу майданга топтоло башташты. Аскерлер соодагерди алып чыгып аны дарга асууга камылга көрө башташты. Дал ошол учурда калың элдин арасынан бир адам падышанын алдына келип тизе бүктү да мындай деди. Улу урматтуу падышам, мен бул досумдун күнөөсү үчүн канча болсо да аксын төлөөгө даярмын деди. Падыша ынаган жок. Андай болсо өзүмдүн турак жайыма кошуп мал мүлкүмдү да берүүгө даярмын деп кошумчалады. Падыша мунусуна да эч нерсе деген жок. Жасаган иш аракеттеринен майнап чыкпаган ал адам соодагер досуна карап: досум, өзүң күбө болуп турасың. Падыша менин сунуштарымдын эч бирин кабыл алган жок деп ийинин кошурду. Эч нерсе эмес. Сен менин түбөлүктүү досумсуң деп жылмайды соодагер. Аңгыча калың элдин арасынан дагы бир адам кыйкырып чыга келди. Улу урматтуу падышам, бул соодагерде эч кандай күнөө жок. Күнөөнүн баары менде. Ошол ишти мен жасадым. Мен өлүм жазасына татыктуумун. Ал күнөөсүз досумду кое бериңиз деп өтүндү. Андай болсо сени соодагердин ордуна дарга салабыз деп өктөм сүйлөдү падыша. Мен даярмын. Болгону күнөөсүз досумду кое берсеңиз. Сен бул сөзүңдөн кайтпайсыңбы? Эч качан. Мына ошондо гана соодагер падышага карап жылмайып: мына падышам, сиз сураган суроонун жообу ушул. Эми сиз бир дос менен жарым достун айырмасын түшүндүңүз деген ойдомун деп дагы бир ирет жылмайды. Мал мүлкүн сени менен бөлүшкөн адам жарым дос. Ал эми өмүрүн дагы сен үчүн аябаган дос, бул бүтүн дос. Достукту күтө албаган адам доско зар болот. Шота Руставели. Балдар, бул окуядан ар бириңер жакшы жыйынтык чыгара алдыңар деген ойдомун. Бүгүндөн баштап ар бириңер айлана чөйрөңөрдөгү досторуңарга, ал гана эмес башка улуттун өкүлдөрүнө жакшы мамиле жасайсыңар деген ойдомун. Болгондо да башка улуттун өкүлдөрүнөн дос арттырып, алар менен жарым дос эмес бир дос болгонго аракет кылгыла. Азыр болсо силер үчүн даярдалган үй тапшырмасына көңүлүңөрдү бурмакчымын. Улуттар биримдиги улуу байлык деген темада ар бирибиз кыскача эссе жазабыз.
жазган эссебизди WhatsApp тиркемеси аркылуу өзүбүздүн мугалимдерибизге жиберебиз. Балдар, ушуну менен биздин бүгүнкү класстык саатыбыз өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Бул класстык саат ар бириңерге жакты деген терең ишенчтемин. Бүгүнкү класстык саатты мен Ош шаарындагы номер 52-чи Кыргыз Түрк Достугу мектеп-лицейинин мугалими Илгиз Шамырзаев алып бардым. Кайрадан кийинки сабактардан жолугушканча баарыңар сак саламатта тургула.